Эмне болуп келдиңиз эле, ошону айтыңыз. Жүрөгүм сыгылып, ыйлагым келет эле да. Мурда эмне келбейсиз? Мурда билбедим бул жердичи, эч немем чыкпай койду да диагнозум. Анан молдолорго бар дешти. Молдого барсам, ошо психиатрга жөнөттү Бишкекке. 4 жылдан бери дары менен жүрөм. Ушу дарыны таштай албай атам. Биз дарыларды отменять этебиз, Аллахтын шыпасы. Рахмат. Бүгүн жетинчи күн. Сонун болосуз, моундай болосуз. Рахмат сиздерге. Аллахка тобокел кылыңыз. Бир аз мынакей дарыларды көп ичип алып, сиңирип алыпсыз. Сиз эми сразу эле укмуш болуп кетем деп эсептеп албай, эми ушу тазаланыш үчүн бир аз убакыт талап кылат, бирок сиз өзүңүздү өзүңүз бийик кылып билиңиз. Мынакей ушундай молдолор көбөйгөн да. Психиатр деген ал түшүнбөйт да. Мен психиатрларга караганда жана дары эмнеден жасалганын жакшыраак билем, кандай таасир берет, эмне болот. Бул психиатр деген нерсе, бул рухту түшүнбөйт. Мына ошон үчүн молдо, ушундай акмак молдолор ушундай психиатрлардын колуна салып берип, сизге окшоп. Анан сиз ичтиңиз, психотропный ичип аттыңыз, э? Кайсы дарыларды? Клозапин ичем, уйку дары менен жүрөм азыр. Успокоительный. Успокоительный. Ушуну менен кайра ош бетер күчөтүп келген. 4 жылдан бери дары ичем азыр. Ошон үчүн рух деген бар, рухуңуз ооруп атат, аны медиктер түшүнбөйт. Жылыш болду бизге? Жылыш болду, жүрөгүм сыгылбай калды. Анан ыйлагым эле келет эле, ыйлабай. Бук болуп эле ыйлагыңыз келет, жүрөгүңүз сыгылып эле. Жүрөгүм сыгылды. Дем алышыңыз жакшы болбой эле, э? Ооба, жакшы. Ар жериңиз ооруй берчү эле, жаман ой келип эле.